Акмат Султанбек уулу менен, Акматбек Султан уулу менен азыр Тынчтык Эсенбай уулу экөө жакшы айтыш куруп берет деген ойдомун. Эми тарых, маданият жылы экен, ушул теманын негизинде тарыхты айтса, силерди айтат деп чоң ишеничте отурабыз баарыбыз сүйүнүп. Калкынын калып карынан, ай, канча кан тактан кулады. Каректей коргоп мекенин канча эр жоодон сулады. Чыккынчы чыгып ичинен капкалуу көп шаар урады. Тил салтын унутуп көп элдер тың элдин тилин туурады. Тобун издеп тирүүлүк тыкы тоолордон түтүн булады. Ойгу барып жашыл иреңи канчарча тоодон куурады. Чычала болду согушта булбулдун алтын чынары. Кече тек оттоп жүргөн тектирди бүгүн байырлап балык куунады. Айдалам деген кандында моло таш болду мунары. Кекеңдеп жүргөн байлар да кедейден карыз сурады. Туура. Ой, тулпарың аксап ишенген барынча байтал чуурады. Эл менен элдин достугун тек гана эр жүрөк жандар улады. Сорсо да соргок кара жер сол болуптур өмүр булагы. Бул күнгө аман жетиптир кыргыздын өчпөй чынары. Ой, көп тоорго элин жем кылбай сактаган Манас тумары. Бабадан калган мурастын баарынан бийик кунары. Тарыхтан бүтүн дүнүйө бул күндө таалим алчу убагы. Тарыхтан ой билгенибизде тыкы таасында элге суналы. Эй, Вали. Бар экенсиң го. Айтышуу чыкпас көркүнө тамаша менен күлекпей. Татыктуу өмүр сүрө албас адамзат тарыхын ойго түнөтпөй. Аюудай түрпүңдү көрсө корккондон дене дүрөтмөй. Келбетиң ой укмуш өзгөчө, тынычтык үйрөнчүк тарткан сүрөттөй. Сай бузулуп төр болдуң, ой, азыр зоолор урап дөң болдум. Ак кар баскан муз тоолор азыр алооло ысып чөл болду. Баягы кумдук акыр чөл балыкка толгон көл болду. Бир кездеги динозаврлар азыр жок, сөөктөрү чирип көң болду. Ой, кырда жүргөн көчмөн эл олтурукташкан эл болду. Санжыраң айтып карысы санат сөздөрү кең болду. Кулчулук кылып Кудайга ыймандары кен болду. Анан урпагы баатыр Манастын ушул күнү даң эр болду. Күч эртип Манас айтышып бирине бири бел болду. Оппали. Азыр техникаң өскөн заман, анан телеге чыккан шер болду. Бай мамлекеттерге калкыбыз, ой, чиркин бир гана тарыхы менен тең болду. Жаңыл мырза кыз сайкал, ой, алар жаа тартып кылыч чапты эле. Жалпы элин коргоп душмандан жашынан элин бакты эле. Ай чүрөк акыл кара чач аялдардын асты эле. Курманжан даткан энебиз калкыма келген бакты эле. Ал эми эркек аттуулар түлкү тайлак табылды, түпөктү найза сунгандар, чабышам деген душманын чарайнасын жулгандар. Хан Садыр Жайыл Курманбек калчашкан жоосу кургандар, хан Ормон Шабдан Алымбек калк башында тургандар. Эми санасак баатыр сандан көп, Асан Кайгы, Кетбука, Токтогул ырчы баш болгон, сөзгө жүйрүктөр андан көп. Эр Кошой Кожомкулдардай колдору темир балбан көп. Айта берсем кечкирет, туугандар, айтылбай аты калган көп. Какшайсың, Акмат, какшайсың, ой, каймана сөздөн баштайсың. Балпайып мындан олтурсаң, байыркы балбал таштайсың. Болбосо дарысы начар октойсуң, жалыны тапсыз оттойсуң, ашынган өтө шоктойсуң, аюу деп мени боздойсуң. Ала барман сен, досум, ачуумду менин козгойсуң. Ой, аялы жок бойдогум, атан төөдөй токтойсуң. Көрүнүшүң да бир башка жана күрп болуп калган тооктойсуң. Сен деле саймалуу таштын бетинде сүрөттөргө окшойсуң. Эмгексиз жалкоо жигиттен жумурткалап күрк болгон тоок артык эмеспи? Сен сындаган атандай кыргыздын жүгүн артынып, алкынып ашам белести. Таштагы мендей сүрөттөр ал тарыхтын изин кеңеске дүртетип дарооң алоолойт куурайдын чийдин жалыны. Секин секин тутанат таш көмүр дүмүр аныгы. Жанар тоонун чогундай сөзүмдүн сезсең табыны. Оюмдун огундой талпынткан сени оодарып түшчү дарына. Ой, байыркы балбал таштарың ал кыргыздын кымбат тарыгы. Өз тегин ой кордойт бул досум, тарыхтан тайыз тура таанымы. Эми куюлган мезгил шарында кубулган элдин асманы, канын сорду салтыңдын сайылып замандой наштары. Түбөлүк жашайт ал улут, тарыхы болсо кастары. Эми кыйырда жатат чачылып тыкы кыргыздын бугу таштары. Түмөндөп чеккен көп сүрөт дептердей көрүп асканы, кагазга чийсе чиримек ал качанкы доордун дастаны. Өчүрө албайт таштардан табыйгат түгүл кастагы. Барыктаса ошол мурасты баарысы тапмак акчаны. Эл сүйгөн ой тарых калтырбайт, тыкы элине күйбөс жаштары. Дүйнөсүң арбын бирок да тыкы ач көз заман, каат заман. Ата журт эне тил салттар абалынча сак заман. Кыргыздын тоолорунан көп эрөлүп, сууларынан көп жашагып, Ала Тоо жерин бабалар урпагың үчүн сактаган. Уютку кылсын улут деп Манастын наркын даңктаган. Баркына жетип бурасты бар болду бекен сатпаган. Өтө эле кыйын иш экен тыкып өзүнөн өзүң аксаган. Тарыктар көп дүйнөдө татыктуу ээсин таппаган. Өркөнүң өскөн элдер бар, таң уулап тамырын чаптаган. Өзгөлөрдүн сөөгүнө өз терисин каптаган. Эми туткунда калган мурас көп, музейинде жат элдин муң канып үнсүз какшаган. Биз болсоң ой барбыз дүйнөдө, тарыхын бийик көрбөй акчадан. Мен сени жумуртка туйсуң дебейин, төмөн эмес өйдө келейин. Эсебиң табыш оп оңой, эси жок сага не дейин. Эч убакытымды коротпой, эскисин сөздүн терейин. Ой, какшанасың жөнү жок, каймагын сөздүн элейин. Ой, акылсыз акылдууга сынтагат сен болбогуң, мен бышыктап жооп берейин. Оппали. Албетте, баяндап айтсак, балбал таш ал бабалардан калган таш. Саймалуу таштын бетине санжырасың элдин калган таш. Өзгөрбөйт, өчпөйт, бузулбайт өмүрдү жеген балбан таш. Далай доорлорду карытты, бирок дооматы жок кайран таш. Алтын, туз, күмүш, коргошун Ала Тоодо жок арзан таш. Кыдырды дүйнөң элдерин кылымдарга барган таш. Ойлонуп карап олтурсам, сенин оозуңда бар маржан таш. Тарыхын жазып, ташына калкым мунара кылып салган таш. Бир кезде Могул деген хан болгон, анын момун эли бар болгон. Карахан деген хан болгон, каары катуу жан болгон. Кийин Карахандын баласы калкынан Угуз хан болгон. Көкүрөгүң усу Угустун көсөмдүккө бай болгон. Урушкан жоосун согуптур. Угушумчаң Угустун небереси кыргыз болуптур. Кыргызстан кыргыз таралып, жер бетине толуптур. Энесай, Алтай, Ала Тоо, Орхон, Сибирь текести кыдырып кыргыз конуптур. Ал эми эр Манас баатыр бабабыз чачылган элин жыйыптыр. Ажыдардай оп тартып Аттилла бабам чыгыптыр, айкашкан жоосун кырыптыр. Энесайдан Барысбек хандыкты бекем куруптур, калк башында туруптур. Тактап айтсам түгөнбөйт, биздин тарыхыбыз улууктур. Тактадым, акмат угуптур. Бирок таң калтат да күйгүзөт ой. Кыргыз өз жеринде жашап жатса да, сендей кытайлык болуп чыгыптыр. Өзгөнүн чачын тароодо тыкы, өз колуң менен тарагың. Колуңда калса зор жеңиш, этиң тургай табагың. Үйрөтө турган жыл болду быйыл тарыктын алтын барагын. Изгилик ишти той көп кылгын, изин суутпай бабанын. Ой, таалим кылгын урпакка тарыктан алган сабагың. Кыргыз элге бир чалгын тыкы, жарандык жеке талабың. Салам, салам. Бардыгың ой илим үйрөнүп, ушу байыткын кыргыз ааламын. Эмиң эркиндик менен ынтымак, түбөлүк жар болсун кыргыз калкына. Тарыхын таанып тереңден аттанды кыргыз талпына. Көп доордун борон карына бурана калган жанчыла. Эскисин кайра жаңыртуу, тынчтык эп келет кыргыз салтына. Сын сөөгүн алышаардын ширетип кыргыз наркына, казынага болмок бир булак келтире алсак калпына. Саякатчылар көп келмек, шарт кошсок дагы шартына. Байыма кой бардык адамдар, дүйнөдө барынын жетсе баркына. Сен да таанымдын айттың нагызын, тагдырдын тарык сабысың. Даңазалай такындар маданиятын тарыхын. Көз эмес көңүл да нак көрбөйт, көк жээктен да чексиз алысын. Боорукер болсо тарыкка урпактан сыйдын да көрөр калысын. Ала Тоо кыргыз шаңысың, асмандын алтын тагысың, суулары жүрөк канысың, кыргыздын кыргыз багысың. Эч байлык менен ченелбес эне тил, салтым, намызым. Өзгөгө кыргыз талпынбай, өзүн өзү таанысын. Эмиң урпак үчүн тер төгүү, түбөлүк эл болуу үчүн парызың. Калтыргын жакшы тарыхты, болочок таңы жарысын. Каарыбаң, ой, кыргыз сапара, чын айтам, каарыса жер күн каарысын. Акматым, өзүң айтып өткөндөй, ой, тарыхы болбой эл болбойт, тагдыры түп түз эр болбойт, аба болбой жел болбойт, анан ашуусу болбой бел болбойт. Жаралган баардык жандарын жараткан Кудай бир колдойт. Калкым деген адамдар кадыр күтөт, кор болбойт. Сен дагы өзүңдүн өзүң бекемде, өйдөнү көздөй жетемде. Кытайга эле карап калбаса, сен жашаган жоксуң чет элде. Анан көпчүлүк менен бир болуп, бир боорум көпөрө болгуң экелген.